Кайдасың? Бир бурчтагы жайдасың. Бир тилерим аманбы? Мен айтамын саламды. Ош технологиялык университетинде жаштар комитетинин жалпы мүчөлөрү студенттер менен жолугушуу өткөрүштү. Иш чараны тарбия иштери жана социалдык өнүктүрүү департаментинин директору Рамис Ыдырысов ачып берип, студенттерге университеттин активдүү жашоосуна аралашуу зарылдыгы тууралуу сөз сүйлөдү. Жаштар саясатын алып барган, университеттеги уюштуруш иштеринде дайыма биринчи орунда жүрүп, дайыма силер менен иш алып барган жаштар иштери боюнча комитет бүгүн силердин башыңарды бириктирип, биринчи курстун студенттери менен таанышып, силерди атайын өзүбүздүн төрүбүздү тааныштырып, босогубузга киргизип. «Креативдүү жаштар менен жолугушуу» деп аталган иш чарада университеттин жаштар комитетинин төрагасы Элтуран Кадырбеков уюмдун ишмердүүлүгү жана алдыдагы пландар боюнча маалымат берди. Ар бир өтүп аткан маданий эстетикалык болобу, спорттук иш чара болобу, башка жакта болобу, алдыга сүйрөп келаткан ушул команда, жигиттер, кыздар. Урматтуу биринчи курстар, сиздерди дагы ушул командага кошулуп, сиздер дагы студенттик жашоону окуп эле. Жолугушуунун жүрүшүндө жаштар комитетинин жалпы мүчөлөрү тааныштырылып, жаңы мүчөлөрдү кабыл алуу жарыяланды. Ошондой эле студенттер үчүн ыр бийлер тартууланып, интеллектуалдык оюн уюштурулуп, мыкты катышуучулар аныкталды. Рахмат.